Бир штук монетаңа 100 000 доллар болот. Баардыгы ачык, айкын, так жана өтөрүнө биз кепилдик бере алабыз. Молодежь это направление пытается разработать. Я желаю им удачи. Мы могли бы стать центром по криптовалютному миру. Азыркы кезекте элдердин акчасын кайтара албайбыз. Бунун баары алдамчылык болчу. Менин көз карашым боюнча, бир эки жумада нольго жакындап калат го деп ойлоп атам да. Эрмек мырза, мындай, сиз 10 000 сом уткандай эле чыктыңыз го. Сиз Бишкектин борборунан мына ушундай чоң квартирага ээ болдуңуз же ишенбей атасызбы дагы деле? Бул Кыргызстандагы белгилүү алып баруучу Айзада Жамгырчиева кечээ эле элдин 2,5 миллион доллар акчасын алдап алганын мойнуна алган MCN Coinдин иш чарасын алып барууда. Видео былтыр 13-декабрда тартылган. Анда MCN Coin лотерея уюштуруп, ага дээрлик жүздөгөн адам катышкан. Лотерея Бишкектеги ресторандардын биринде өткөн. Жамгырчиеванын өтө турган лотереянын ачык, так болоруна кепилдик берип жатканын угууга болот. Ар бир MCN токен буюрса 1000 доллардан ашык болсун дегендер бир кол чаап коюңуздарчы. Бүтүндөй Кыргызстандан алган жети областтагы үмүткерлериңизге салам айткыбыз келет. Түз эфирде баардыгы ачык, айкын, так жана өтөрүнө биз кепилдик бере алабыз. Ушул күнү тартылган бул сүрөттөн MCN Coinдин башында турган үч жигитти көрсөңүз болот. Алар Исрадин Субанбеков, Бегмат Мухтар уулу жана Рыскул Болот уулу. Бул чыгарылышта элден 2,5 миллион долларды шыпырган MCN Coinдин артында кимдер турарын айтып беребиз. Элге миллиондорду убадалаган Исрадин Субанбеков 6-февралда кармалды. Ал жети облусту түрө кыдырып, мыйзамсыз иштегенин моюнга алып, эми элдин акчасын кайтара албайбыз деп ачык айтты. Буга чейин туруктуу жумушум болгон эмес, алып сатып иштеп жүргөм, ар нерсе алып сатып иштеп жүргөм базарларда. MC Coin иштегенине 1,5 жыл болду. Өзүнүн бул туруктуу блокчейни жок. Эптеп эле бир биржага кирип кеткенбиз, MEXC деген биржага кирип кеткенбиз. Binance'нын блокчейнинен чыкканбыз, VMB деп коет, VMB. Ошонун блокчейнинен чыкканбыз, өзүбүздүн кызыкчылыгыбыз үчүн иштегенбиз. Ошондо мен машина алдым, элиткалуу үй алдым, 570 машина алдым. Мындан пайда көргөндө жалпы этеги 2,5 миллион доллардай пайда көрдүк. Биз муну ачкандардан Рыскул Болотбекович, Болотбеков Рыскул деген бала, Бегмат уулу Мухтар жана мен, бизге ошо кеңеш берип жүргөн биздин Руслан Тойчубеков деген аксакалыбыз да бар, ушу бизге направление, кеңеш берип турчу. Андан тышкары дагы биз жети областты түрө кыдырып иштедик, мыйзамсыз иштедик. Анткени бизге финнадзор беш жолу каттоодон өткүзбөй койгон. Ошого карабастан биз мыйзамсыз иштедик. Азыркы кезекте биз элдин акчасын кайтарып бере албайбыз. Ар кандай промоушндардын баарын биз калп айтып уюштурганбыз, баардыгын калп айтып уюштуруп, промоушн кылганбыз. Азыркы кезекте элдердин акчасын кайтара албайбыз. Бунун баары алдамчылык болчу. Урматтуу жалпы кыргыз элинен кечирим сурайм. Исрадин Субанбеков 31 жашта. Ал Талас облусундагы Бакай Ата районундагы Маматбек айылында төрөлгөн. 2020-жылы Жогорку Кеңештин жетинчи чакырылышына депутаттык шайлоодо Ыйман Нуру партиясы менен катышкан. Ошол учурда Ариан Трейд Сервис аттуу компаниянын директору экенин көрсөткөн. Бирок учурда аталган компаниянын негиздөөчүлөрүнүн да, жетекчилеринин да катарында жок экенин көрдүк. MCN Coinдин сайтында Субанбеков активдер боюнча бир нече компаниянын негиздөөчүсү, MCN Coin жетонунун уюштуруу боюнча долбоорунун башчысы экени жазылган. Еврейлер билесиздерби? Еврей деген эми еврей да ал. Ал жөн мынтип эме кылбайт, алар бир сом эмес, тыйынын унутуп карайт да. Ал еврейлер деп коет. Еврейлер мына мен мына куттуу күндү айтам сиздерге. Мына куттуу түндү айтып атам. Шляпасын чичип силерге баш ийдим мен деди. Еврейлер бизге баш ийди деп жаткан бул Бегмат Мухтар уулу. Биз бул киши тууралуу ачык булактардан көп маалымат кездештире алган жокпуз. Бирок буга чейин дагы бир шылуунчулуктун түрү болгон Тифкоинди жарнамалаган интервьюсун көрдүк. Бул эми болду, көптөгөн коиндер чыкты рынокко. Ошолордун эң мындайча айтканда алдыңкы, биринчи болуп чыкканы бул Тифкоин болуп чыкты да. Өзүнүн криптовалюта катары таанытты. Бул Тифкоин бул реалдуу коиндердин катарына кирдик десек болот да. Субанбеков атаган дагы бир МСН коиндин лидери Рыскул Болотбек уулу. МСН коиндин сайтында Болотбек уулу виртуалдык активдер боюнча дүйнөдө белгилүү адис деп жазылган. Ошондой эле 5 миллион долларлык криптовалюталык капчыкты башкарган криптотрейдер катары көрсөтүлгөн. Интернетте Болотбек уулу тууралуу дээрлик маалымат жок. Биз Болотбек уулу көк бөрү боюнча Ак Илбирс командасынын президенти экени жазылган видеону таба алдык. Ак Илбирс командасын ушул турнирге жетектеп келдиңиз. Ооба. Ак Илбирс командасы бул турнирден кийин чачырайт деген сөздөр байма бай айтылып атат. Ушул сөздөрдүн чындыгы канчалык? Эми андай сөзгө ишеничтин деле кажети жок. Баардык жети областка бирдей мамиле кылышыбыз керек. Мен өзүм Таластан болсом дагы, мына, Баткен командасын жетектеп, азыр, мына, чемпион болуп атабыз, кудай буюрса. МСН коиндин башында турган Исрадин Субанбеков кармалгандан кийин дагы бир адамдын атын атады. Ал Фингөзөмөлдүн мурдагы төрагасы, көптөгөн ызы чууда аты аталган, буга чейин эл аралык издөөгө да берилген Юруслан Тойчубеков. Субанбековдун айтымында, Тойчубеков кеп кеңеш берип турган. Ал эми МСН коин токен ээлери коомдук бирикмесинин жетекчиси Нурбүбү Кененбаева да Тойчубековду фин көзөмөлдү түзгөн жана виртуалдык активдер боюнча мыйзамды жазган киши катары сыпаттап, ошондуктан да МСН коин сатып алганын айткан. И притом Киргизия, вы знаете, мы же в середине находимся. Да. Мы могли бы стать центром по криптовалютному миру. Мы могли бы стать. Почему мы не можем стать своеобразным Сингапуром? Да. А у нас, я насколько посмотрел, вот эти ребята, которые создали MCN Coin, вот я ознакомился, посмотрел на них, у них такая большая перспектива, у этих людей имеют такой громадный опыт. Поэтому я думаю, если у нас есть такие умы, надо им помогать. Очень перспективный, да? Очень перспективные. Они могут вытянуть экономику нашей республики, очень сильно могут помочь. Я же вам сказал о том, что у нас разведанных месторождений на 1 триллион долларов. На 1 триллион долларов. На 1 триллион долларов. Если даже маленькую часть, вот сказать: «Ребята, вот вам месторождение одно, вот вам другое, третье, выпустите токен», они просто имеют. Тойчубеков баскан турган жерде эле МСН коиндин артында турган балдарды мактап турган. Ал Дубайдагы конференцияга да катышып келген. Өзү эле эмес, уулу Жусуп Тойчубеков дагы форумдун уюштуруу комитетинин мүчөсү катары катышып келгени Эркин Тоо гезитине чыккан маалыматта жазылат. Субанбеков менен Нурбүбү Кененбаева мамлекеттик Эркин Тоо гезитине МСН коин тууралуу маек беришип, башка дагы адамдарды монета сатып алууга чакырышкан. Юруслан Тойчубеков фин көзөмөлдө 2005-жылдан 2009-жылга чейин төрага болгон. Андан кийин 2011-жылы кайра ушул кызматка келип, 2014-жылга чейин жетектеген. Жалпы 7 жылдай иштеген. 2015-жылы Тойчубеков эшек чырына кабылган. Анда эшек союп, этин саткан ишкана анын үй бүлөсүнө караштуу экени маалымдалган эле. Ушул эле жылы ИИМ аны эл аралык издөөгө берип, ал кызматынан кыянат кылууга жана коррупцияга шектелип жатканын билдирген. Тойчубеков элдик лотерея соода маркасы менен таанымал Raider Associates Limited компаниясына лицензияны мыйзамсыз берүүгө айыпталган. Башы чырдан чыкпаган экс чиновник өткөн жылдан тарта МСН коиндин иш чараларында жана Бишкектеги кеңсесинде сүйлөп, криптовалюта жана виртуалдык активдер тууралуу элге маалымат берип турган. МСН коиндин сайтында болсо Тойчубеков монетаны иштеп чыккандардын бири катары көрсөтүлгөн. Ал эми уулу болсо программист экени айтылат. Юруслан Тойчубеков МСН коинге байланыштуу акыркы окуялар боюнча үн ката элек. Дубайда өткөн форумга Субанбеков, Мухтар уулу, Болотбек уулу жана Тойчубеков дагы катышкан. Андан сырткары МСН коиндин иш чарасына Кыргызстандын мурдагы премьер министри, экс депутат Феликс Кулов дагы катышкан. Естественно, это тоже новое. У нас же недаром создано Министерство информационных технологий. И это все направлено на то, чтобы развивать все отрасли. И если мы будем иметь возможность не просто замыкаться, да, на своей стране, а быть еще, как скажем, какое-то направление, быть пионерами, и вот молодежь это направление пытается разработать, я желаю им удачи, чтобы у них все получилось, потому что всегда новое, всегда сложное. Мына ушул форумда МСН коиндин Кипрде каттаганы айтылган Израиль жараны Моше Крут дагы катышып, элге укмуш форум өттү, контракттар түзүлдү дегендей түр көрсөтүшкөн. Субанбеков жогоруда элди бул каржы пирамидасына киргизиш үчүн жети облусту кыдырып чыгышканын айтып берди. Андан сырткары уюштуруучулар МСН коиндин лидерлерине жана аксакалдарына күтүүсүз унаа белек кылып, эл көзүнчө тапшырышкан. Исрадин баштаган лидерлер Кыргызстандагы ишмердүүлүгү мыйзамдашпаганын фин көзөмөлгө шылтоолошкон. Ошондой эле Кипрде каттообуз бар деп элди ишендиришкен. Эң башкысы, MCN Coinди уюштургандар элдин сезими менен ойногон. Жакшы жашоо, чет өлкөгө саякат, үй, унаа убада кылышкан. Субанбеков УКМК төрагасы Камчыбек Ташиевдин дагы атын жамынган, дейт Медиа Хабка кайрылган жабырлануучулардын бири. Анан буга Ташиев Камчыбек Кыдыршаевич өзү бир айдай текшерип көрүп, баардык документтерибиздин туура экенин көрүп, анан ооба, элге маалымат таратып, бул компания реклама кылсаңар болот деген жыйынтык келген, ошого кол коюп берген деп записьтер жөнөттү да. Анан ишенип, 9000 жигитке. Эми биздин булар биздин эле группада да. Мисалы үчүн, биз баягы Баткен группасында болсок, Таластын группасы өзүнчө, Ысык Көлдүн группасы өзүнчө, Чүй, Талас, дагы мындай дагы миллиондон салган адамдардын группасы өзүнчө, ушундай да. Чоң чоң баягы лидерлер. Бул биз жөнөкөй адамдардын салган акчабыз. Медиа Хабка окуясын бөлүшкөн жабырлануучу төрт баласы менен 6 жылдан бери Москвада иштеп жүргөн мигрант. Ал үйлөрдү жыйнап, тапкан акчасын MCN Coinге ишенип салган. Аз убакытта көп акча табасыңар дегендердин тузагына илинип, мындан тышкары 80 000 сом кредит дагы алып салган. Мигранттын айтымында, Субанбеков баштаган топ бир нече жолу Москвага дагы барып, MCN Coinди жарнамалап, мигранттарды дагы акча салууга чакырган. Эл ичинде уудуу түшүп жаткан MCN Coin криптовалюта тууралуу крипто эксперт Жаныбек Мадияров менен азыр алдыда маек курабыз. Сиз Медиа Хабты көрүп жатасыз. Менин аты жөнүм Асель Шамилова. Каналга катталып, биз менен бирге болуңуз. Саламатсызбы, Жаныбек мырза, бизге кош келдиңиз. Алгачкы эле суроом: MCN Coin деген эмне, ал кантип жаралган, айта кетсеңиз. Эң биринчи криптовалютаны карап, аны эмне экенин түшүнүш үчүн ошо криптовалютанын ак кагазынан башташ керек да. Ошол жерде бүт технический жагы жазылып турат да: эмне болот, канча чыгат, кандай бири бирине которулат, кандай болгондо эмиссия болот, эмне болуп акча табат, кайсы жагынан келип отуруп бул деген акчаны таап, анан ошо акча салган кишилерге кайра акчасын дивиденд кылып бөлүп берет. Ошолордун баары, механизмдин баары жазылыш керек да. MCN Coinдин ак барагын алып карап көрсөк, азыр, в принципе, интернетте ачык доступта экен, карап көрдүк. Анын ичинде болсо эч кандай мындай математический дадилденген, мындай точно ушундай болот, моундай жагынан табабыз акча, мындай кылабыз деген эч кандай бир расчет жок, эч кандай технический параметрлери жазылбаптыр. Жөн эле, мындай айтканда, пожелание да: биз буюрса мынча миллион кылабыз, анан мындай кылабыз, тигиндей кылабыз деген. Андан башка мындай жөн эле бир обещаниядан башка эчтеке жок да анын ичинде. Катуу айтып коюптур, анткени коин деген, талдап келсек, бул деген өзүнүн блокчейни болуш керек, өзүнүн инфраструктурасы болуш керек, ичинде өзүнүкү бүт баары болуш керек да. А бул деген, скорее всего, токен да. Токен болсо башка бирөөлөрдүн блокчейнин колдонуп, өзүнүн мындай экосистемасы жок, жөн эле башка блокчейнди алып, форк деп коет, мындай мындайча айтканда, жөнөкөй сөз менен айтканда, копирует этип туруп эле, ошол блокчейн негизинде токендерди чыгарып койгон да. Эч кандай мындай баа бере турган ичинде эчтекеси жок, даже мемкоинге жетпейт да. Мындай айтып келгендечи, ушул жерден эле уже эң башында биринчи документ алганда эле айтсак болот: бул деген скам, бул деген мошенничество деп. Ошол неме деп айтышып атат да: биз деген Кыргызстанда бизди каттабай коюшту деп кечээ дагы айтышып, анан биз деген барып, ошо Моше Крут деген киши аркылуу израилдик, Кипрге каттатып келдик депчи. Эмне үчүн Кипрге каттатышты? Анан негизи эле башка криптовалюталар деле кандай болуп катталат? Криптовалюталар көбүнчө учурда кайсы жерде чыгып атса, ошол жерде катталышат көбүнчө учурда да. Кипр, биринчиден, Кипрди алып карап көрөлү да. Кипр бул деген офшор болуп саналат да. Көп нерсе мындай башка мамлекеттен келип, бир бизнес кылам, бирдеке кылам дегендерлерге аябай шарттарды түзүп берет да. Ошондуктан алар болсо Кипрди алган мындай бир мага жаңылык деле болгон жок, анткени алар бир жерге регистрация кылыш керек болчу. Эгер Кыргызстанда регистрациясын өтө албай атса, естественно, ошондой оңой өтө турган, регистрация өтө турган жерлерди. тандашты. Америка эмес, Франция, там дагы башка мамлекеттер эмес, именно ошондой офшорный мамлекеттерди тандады, анткени аякта оңой да регистрацияны өткөн. Бирок ошол регистрация өткөндө деле бул эч кандай бизге ишеним бербейт да. Эмнеге? Анткени ОсОО Кыргызстанда регистрация кылса болот, а бирок ОсООну иштетиш үчүн дагы башка кыймыл аракеттер керек да, допустим, сертификат алыш керек, дагы бирдеке кылыш керек. Баягы көп адам алыптыр негизичи бул МСН коинди, баардыгы алып уже мындай отурушат да, эмне кылабыз эми, кандай болот деген, мындай прогнозуңузду айтсаңыз эми. Баасы түшүп атат. Баасы түшүп аткандан дагы биз жанагы BCS scan деп атпаймынбы, Binance Smart Contract scan, ошол жерден карасак, дагы деле движениялар болуп атат. Соответственно, булар аракет кылып атат муну түшүрбөгөнгөчү. Бул проект Кыргызстанда раскачивать этип аткан үчүн көп холдерлер Кыргызстандан. Демек, Кыргызстанда новостини угуп, алар сатышы мүмкүн азыр. Ошолор сатып баштаганда мунун баасы нольго чейин түшүп кетиши мүмкүн да. Бирок аны түшүп кетпеш үчүн, балким, өздөрүнүн акчасын колдонуп сатып алып атат да, чтобы нольго кетип калбаш үчүнчү. Балким, булар ишенип атат проект дагы болот депчи. Бирок кандай болбосо дагы, кечөөнү кармалды, бүгүн бир сутка өттү, бир сутканын ичинде уже 30%ке түштү да. Менин көз карашым боюнча, 1-2 жумада бул нольго жакындап калат го деп ойлоп атам да. Азырынча Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети МСН коинге тиешеси бар канча киши кармалганын жана эл канчалык зыян тартканын маалымдай элек. Каржы пирамидасын уюштургандардын бири Субанбеков өзү бул алдамчылык экенин моюндап, акчаларды кайтара албайбыз деди. Ошол эле учурда унаасын жаңылап, элитка үй алганын ачык эле айтты. Медиа Хабты акмалап туруңуз, кийинкиде кайсы схеманы иликтейли, комментарийге жазыңыз. Берүүнү мен, Асель Шамилова, алып бардым. Аман туруңуз.